Мына, достор, сатылуучу участогубузга да жетип келдик. Бул жер кайрым айылы. Мына, мал бакканга, дыйканчылык кылганга абдан ыңгайлуу жер экен. Мына, карап көрүңүздөр, өтө сонун, кенен, жери да кенен экен. Мына ушундай көрүнүштө. Мына, сатылуучу участогубуздун кире бериши могул ворота болуп эсептелет. Достор, бул Кайрым айылынын центри болуп эсептелет. Бул жакта мектеп, садик баары центринде жайгашыптыр. Мына, могул жак менен, могу жып кеткен жак, Ленинскийге чыгып кетсе болот, Алматинка жака. Ошол жак менен бери келсеңиздер болот. И могу жол менен дальше нары карап да кетсеңиздер болот, бул жол менен бул жака карап дагы кетсеңиздер болот. Мына, достор, атайын моундай болгон заезд ташталган, тетиги ворота ушул участок эсептелет. Могу заездибиз 4 метр. Мына, бул жагы мынакей сатылуучу участогубуз. Мына, достор, сатылуучу 11,5 сотук участогубуз, Кайрым айылы, Западная көчөсүндө жайгашкан участок, мына ушул болот. 11,5 сотук, баасы 45 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар. Ээсинин номерин экранда калтырып кетебиз. Так, батыш чек арасы мына могул дарактарда, ушул дарактар да ушул кишиге карайт экен. И бул жак түндүк чек арасы, алдыгы теректер. Могу жакта мынакей бул чыгыш чек арасы, а бул жак түштүк чек арасы, могу кошунасынын могу тамга чейин экен, ушул тамга чейин. Мектеп, бала бакча могул жерде эле жайгашкан, алдыгында көрүнүп турат. Алматинкага чейин машина менен 10-15 мүнөттүк жолдо барсаңыздар болот экен. Участоктун баасы 45 000 доллар, сүйлөшүү жолдору бар, түздөн түз ээси менен сүйлөшсөңүздөр болот. Ээсинин номерин экранда калтырып кетебиз.